Кыргызстандын Ички иштер министрлиги Көк таштагы окуядан улам кылмыш ишин козгоду. Тергөө башталып, жараталган жарандарга соттук медициналык экспертиза дайындалды. Көкташ айылындагы Ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин 77 аскер бөлүгүнүн имаратына Тажикстандын чек ара кызматынын аскер кызматкерлери оор ок атуучу куралды колдонуу менен кол салышкан. Натыйжада жергиликтүү тургундардын турак жайлары 77 аскер бөлүгүнүн имараты жабыркап, аскер кызматкерлерине жана бир жаранга ок тийип, денелеринен алган жаракатынан улам Баткен облустук биргелешкен ооруканасына жеткирилген. Аталган факт боюнча Баткен РИИБтин кылмыштардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасы кылмыш жаза кодексинин 402-беренеси тынчтыкка каршы кылмыштар менен катталып тергөө иштери башталды. Соңку маалыматтарга ылайык, кыргыз тараптан 11 адам жараталды. Саламаттык сактоо министрлиги алардын абалы орточо оор экенин кабарлайт. Ош областынан, Жалал-Абад областынан дагы 2 тез жардам машинелерин биз жеткирип бердик. Дары-дармектердин баарын жеткирип бердик. Перевязочный материалдардын баарын жеткирип бердик. И биринчи 4 военнослужащий огнестрельного ранения түштү. Биздин врачтар баарын көрсөтүп, первичный обработка раны деп котошолорду кылып, бирөөнү операция кылып, андан кийин 7 түнчүндө 7 түштү. Азыркы күндө 11 военнослужащий огнестрельного ранения алышты. Бардыгынын жаратына өз убактысында биринчи жардам көрсөтүлдү. И состояниясы азыркы кезде средний тяжести. Өлгөн адам жок. Ал арада Баткенде бардык электр чубалгылар калыбына келтирилип, айыл тургундарынын үйлөрүнө свет кошулду. Ортобоз көмөк чордону ишке берилип, Ош электранын кызматкерлери алдыга коюлган тапшырманы так аткарды, деп билдирет министрликтин маалымат катчысы. Кыргыз Республикасынын энергетика министрлиги кабарлайт, Баткенде бардык электр чубалгылар калыбына келтирилди жана айыл тургундардын үйлөрүнө свет кошулду. Ортобоз көмөк чордону ишке киргенин кабарлайбыз. Ош электранын кызматкерлери алдыга коюлган тапшырманы так ыкчам аткарышты. Эске сала кетсек, 27 январда Тажикстан тараптан ок атылып, Баткендин Аксай, Көк таш, Ортобоз, Жаңы бак, Таш тумшук, Көк терек айылдарында электр энергия өчкөн болчу. Берилге кетсек, чек арадагы кырдаал боюнча штаб түзүлгөнүн УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев билдирген. Кечээ болуп өткөн окуялардагы келип чыгуу себептерин ошол комиссия дагы издеп чыгат. Үчүнчүдөн МЧС тапшырма берилди, ушул жер жерлердеги кечээ көчүп чыгып кеткен адамдардын бардыгын үйлөрүнө кайтаруу, өз убагында кайтаруу жана бүгүн кечке чейин адамдар өздөрүнүн үйлөрүндө болуп калыш керек. Учурда Баткен облусунун аймактарында коомдук кырдаал турукту. Кыргыз Республикасынын ӨКМнин өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Облус боюнча кооптуу аймактагы жарандар убактылуу жайларга жана тургундары жайгаштырылууда. Облус боюнча жалпы 24237 жаран эвакуацияланган. Убактылуу жайларга көчүрүлүп келген жарандар тамак аш азыктары, зарыл каражаттары менен камсыз болууда. Айзагам Чубекова, Жантай Макенов, Пирамида.